Туугандар, ассаламу алейкум! Урматтуу мекендештер, ассаламу алейкум! Базар иштеп атат экен? Иштеп атат экен. Мына, туугандар, Бишкек шаары. Бүгүн 6 сентябрь 2025 жыл, Алтын Казык мал базары. Бүгүн ачылышы болот. Биз ич Дон Камар. Болду, мына лайк дейт. Дон Камарды көрөт экен. Алтын Казык мал базары. Биз Сокулуктан келдик, Сокулукту тартып, туугандар. Бул жакты да көргөзүп коелу. Көпчүлүк бир туугандар сурап атат. Базар ачылдыбы, кандай болуп атат, иштеп атабы деп сурап атат. Өтө сонун, мыкты, таза. Мына монтип биз кроссовкалар менен келип кирбедик. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, байке? Болуп атабы экен? Болуп атат. Сонун, мынакей. Анда обзорду тартып көргөзүп берейин. Колдон келишинче. Сиздер баягыдай эле каналды колдоп, тырс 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 лайктардан басып көрүп туруңуздар. Мындай мынакей дыйкандар дагы келиптир. Эмки жумалардан буюрса келип калат. Сокулук мал базарын дагы көрүңүздөр. Тартып киргизгем. Азыр Бишкектин Алтын Казык мал базары жаңы. Адрес боюнча айтып кетейин, адрес боюнча. Объездной, туугандар, могу жак. Объездной, Маевка, Круговой. Бул жагы Степной. Мына бул жактан келет. Анан транспорт Круговойго чейин келет. Маевкадан 175, 15 деген автобустар. Анда кеттик, могу козулардан көргөзүп көрсөтөйүнчү. Анан ичине киребиз. Ассаламу алейкум, байке. Кандайсыз? Козулар канчадан? 15,5дан, 16дан. 15,5, 16дан козулар. Могул чоңго, э? Эркекпи? Эркек козу кочкор. Мунуңуз канча? 19 сурап атасыз. Базар кандай болуп атат, байке? Базар шүгүр, жакшы. Шүгүр, башталды. Буюрса. Жаңы эле башталган. Жаңы эле бүгүн, э? Соодаңызды берсин, мынакей. Кой канча, кой? Кой 20. 20. Тишичи? Тиши картаңга. Картаң, э? Жок экен. Мынакей, туугандар, көргөзүп беребиз. Анда кеттик. Канчадан экен? Кой. Таксыр? 22 сурап. 22 сурап атат. Эчкичи? Эчки 12. 12. Сонун, мынакей. Достор, бул жакты көрсөтөйүн. Кандайсыз, байке? Жакшы. Койбу? Өзүм эле тартып. Тартайынбы? Базар кандай? Жаңы базар. Базар ачылды. Ачылды. Келгиле. He. Эми бүгүн башталышы. Эми мындан Мындан ары 6 күнү болобу экен? аны 12ден бүгүн 6 күнү. бүгүн айтат, бүгүн айтат. Бүгүн айтат. 12ден кийин. 12де открытие болот. Открытие болот. Мына. Кутуңуздар, туугандар. Канчадан сурап атасыз койлорду? 35тен. 35. Арашандар 35тен. Төрт баш барбы? Төртөө бар. Тиштери кандай? Эки тиш эми сайды. Эки тиш эми сайыптыр. Сайды. Номер калтырып коюңуз, балким онлайн алам дегендер болсо. 771 0 0771 34 34 27 21. 27 21. Мынакей. Жакшы экен. Кочкор коюлганбы, коюлбаганбы? Коюлган. Коюлган. Коюлган, э? Рахмат, байке. Сизге да рахмат. Аха, мына достор, көрдүңүздөрбү? Ассаламу алейкум. Кандайсыз, байке? Бияктасызбы бүгүн? Канчадан сурап атасыз? 17 миң. 17 миңден койлор, э? Койлор. Ооба, доңко бар, байке. Мен ооба. Таш көмүргө? Мына таш көмүрлүк бир туугандарга иниси бар экен байкемдин. Салам айтып атат. Мына таш көмүргө. Каяктан жүрөт ал? Таш көмүрдөн жүрөт. Таш көмүрдө? А, Бишкекке келиппи? Аял өкөтөн келди. Аял экөөдө келсин деп, мына байкем келтирди бар го. Бирок Бишкектен айылга балдарды жөнөтө албай атабыз. Аяктан биз чакырып атабыз го. Жок, кышында. А, кышында. Мынакей, аха, макул, байке. Соодаңызды берсин. Таш көмүрлүк бир туугандар. Лайктардан басыңыздар. Бул кочкорлор канча экен? 70тен. 70тен. Тиштеричи? Эми эле тиш булган. Эми эле. А, могу Тайсон го? Нак Тайсон экен, э, туугандар. Көрүңүздөр. 70 миңден, э, 70 миң. Мынакей. Номер калтырып коюңуз, номер. 0772 0772 26 26 75 75 10. 10. Чалыңыздар алам деген бир туугандар. Эми, туугандар, мына заманбап мал базар. Асфальт төшөлгөн. Сонун. Дыйкандар мына келип баягыдай эле көнүп калган да, кармап турабыз. А бул жагын тааныштырайын эми, колдон келишинче көргөзөйүн, мынакей. Момундай экен го, момундай. Ооба, алейкум ассалам. Пригороддун балдары биякта го. Мына могул жактан кыгы түшүп кетет экен. Байлоого киргизгендер да ушинтип байласаңыздар, таза турат экен. Мына семиздерди, союштарды тарт деген бир туугандарга. Тууган, ассалам алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Бала чака дегендей. Жакшы. Бул семиз козулар канчадан канчага чейин болуп атат? 14,5дан 17 миңге чейин. 14,5 миң сомдон 17,5 миңге чейин, э? Машалла. Мына семиз тойлорго, жакшылыктарга сураган бир туугандар ушул жерге келе бересиздер эми, э? Пригород бияка келди ошондо? О, беш базар, Бишкек боюнча беш базардын баардыгы. Беш базар бул жака келди. Күндө болобу? О, күндө болот. Күндө кой базар болот, э? Жылкы дагы болобу? Семиз, мал. Жылкы, уй бүттүк ушул жерде. Бүт ушул жерде. Союп берген жерлер бойну бар, э? Ооба. Мына койлорду ала турган бир туугандарга номер айтып койбойсузбу? 700 0700 100 100 103. 103 болду. Мынакей. Биринчи кора ушу таксырдык экен, жакшы. Мына ушундай таза, сонун. Эл дагы көп. Алып атат, сатып атат. Мынакей, биз көргөзүп берели эми, достор. Бул жагында дагы мына тандап атат эжелер. Көрдүңүздөрбү? Ошол жака өтөйүнчү. Мына бул жагынан көрсөтөйлү. Мына экөө канчага болуп атыптыр. Көрүңүздөр. Ушул экөө канчага сурап атасыздар? Мына семизди. 14. 14кө, э? Аркыларычы экөө? 20 миңден. Союштар экен мына. Чарба мал кылганга да болот го, э? Мал кылганга да болот экен. Эки үчөө бар экен. Бааларычы? 15,5. 15,5 миңден. Жакшы. Байке, соодаңызды берсин. Мынакей. Семиздер бар экен го, мынакей. Эки тарап экен да, мына ортодо жүрө бересиз. Кандайсыз? Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Канчадан болуп атат баалар? Койлорбу? He. Койлор 20, 25. 20, 25, 10, 15. Бул пригород келдиңиздерби? Ооба. Пригород мына келиптир. 24 саат бою ушул жерде Ушул кызматта. жерде кызматта, э? Буюрса. Кудай Күндө иштейт, э? Күндө иштейт. Күндө иштейт. Мына Номерди айтып коеюн. Айтып коюңуз. 706 34 34 51. Мына уктуңуздар, туугандар, семиздерден Семиздер. алам дегендер болсо, мына. 15 Ооба. миң жана номерге. Жанагы номерлерге мына. Жанакы жакшылыктарга, тойлорго, э? Мынакей Бишкек шаарында. Мен Сокулуктан келатам азыр. Мал базар тартып. Бул экинчи чыгарылыш болот, буюрса. Мейли. Мына ушундай, достор, катталуучулар, бир туугандар. Мына ушундай. Ассалам алейкум. Кандайсыз? Канчадан? Ээси башка экен. Бул жакта да бар экен го, семиздер. Охо, мына. Бишкекте жаңы базар бүгүн ачылышы 12де болот. Ага чейин иш болуп атат бирок. Тууган, ассалам алейкум. Аа, көрүп атат, текшерип атат мына. Канчадан? Айкебай, бул деген оптом алса 15,5дан. 15,5 миңден бересиз. Оптом берем. Оптом, э. Булар кандай козуларбы? Бычмал ургачылар. Бычмал, ургач. Эгер бирден экиден болсо, асты 20 миң, арты 12 миң, 10 миңге да бар арты. Мынакей, 10 миңге да бар арты. Номер калтырып коюңуз, онлайн алам деген. 7 0507 81 40 47. 81 40 47. Атым Акыл, Акыл деп. Акыл деген жигитке чалсаңыздар болот. Таластын койлорубу? Таластын койлору экен мына. Семиз, сонун. Бул жерден союп да калып кетесиздер, даяр бойнилар бар экен. Жылкылардан көрсөтөлү эми. Бул жерди бир обзор кылабыз. Бөлүнбөйт да, азырынча аз бөлүнбөй тартылат. Кана? Могу таксыр кунан кармап алып турган. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Бул кунанбы? Кунан 2024. 2024 жылкы. Той десеңиз. Той да. Тай. 2024. Баасычы? Баасы 200 миң. 200 миң. Бул мингенге чарбабы же сойгонгобу? Жок, бул Сиз дыйкансыз. дыйкан. Дыйкан. Ат кылгангабы? Ат кылганга 200 миң. Үйрөтүлгөнбү? Үйрөтүлгөн, минилген. Бою канча чыгат? Бою 1,54. 1,54 чыгат экен мына. Жоон жол. Кандай порода бул? Порода Орловский. Орловский. Номер айтасызбы? 779 0779 58 58 29 29 97. 97, э? Чалсаңыздар болот. Батып көргүм бир кыймылдап. Кыймыл бастырыңызчы. Ой, ой, ой. Ой, ой, ой. Жоон экен, э? Мынакей жалдап коюптур. Жакшы, номерлерге кайрыласыздар. Муну мал кылганга экен. Мына жакшы. Ооба. Улактын аты болот, э? Буюрса. Айланып тартып. Мына. Жош, жош. Мына. Чип. Чипти билинет ушу менен, э? А, мына чипти билинет экен. Жок экен. Жок экен. Эмкиде ансыз кирбейсиздер. А, ошону айта кетпейсизби, э? Ооба, кийинки базарда туугандар. Обязательно жинке чип справкасы менен, Справкасы. бирка справкасы менен коюуга, бир партияга канча мал жүктөп койсоң, бир партияга. Ошо партияга форма 1 жазып берет количество. Жазып берет. Обязательно справкасы менен. Справкасы менен. Справкасы жок болсо, ходко өткөзбөйт. Өткүзбөйт, э? Макул. Мына айтты. Чипированный дейт. А чипти каяктан басат? Каяктан бастырышат? Өзүнүн территория часть. А, кайсыга караса? Территория частный ветврачтары бар. Ветврачтардан бастырасыздар. А ветврачтар аны муну десе, айтасыздар: мына Бишкектин базарына чипсиз киргизбейт деп. Уйдуку бирка дейт, сөзсүз дейт. Мына башка базар. Ата сиздикиби? А, ат дагы ушул таксырдык экен. Канча жаш? Жашы 10 асый. 10 асый. Үйүрү барбы? Үйрү бар, улагы бар. Улагы бар, бирок арыгыраак экен, э? Арык экен. Семиртсе, бул дагы чоңойсо керек. Канча сурап атасыз? 500 миңби? Жакын сураң, таксыр. Улагы күчтүү. Күчтүүбү? 500 миң, мейли. Эми сиз хозяин, баринсиз. Канча сурасаңыз дагы сиздин атыңыз. Минип дагы көрсөтүп койбойсузбу? Мынакей. Азыр аксакал минип да көргөзүп коет. Ден соолугу жакшыбы? Жакшы дейт. Бирок багуу керек экен да. Бакса, бул бир ордунда турбаган ат болсо керек. Достор, комментарийлерди калтырыңыздар, видеого тырс тырс лайктардан басыңыздар. Бишкек шаарынан көрүп жатасыздар. А, болду, минбей эле коюңуз болбосо. Тиягын кетем деп. А, макул, чечип даярдап туруң, байке, келем мен. Азыр токтоп бол. А, болду, мына. Оппа, мына аксакал. Жакшы. Минип көрсөтөмүн дейт. Ары бери бастырыңыз, э. Көрөрмандарга. Таказы жок экен, э? Бою канча чыгат? Бой 1.68. 1.68. 10 жаш, улагы, үйүрү бар экен. Болгону бир аз арыгыраак. Муну бардыгы тааныйт. Тааныйбы? Эмне аты? Кайман аты? Акжал. Акжал эле. О, сонун базат экен. Мына. Жол жоргосу бар дейт. Жакшы. Мына. Опа. Жеңил экен, э, байке? Үстү жеңил экен. Мына. Калтырыңыз да, номерин калтырдык. Чалыңыздар алам деген бир тууган. Болду, аксакал. Мына семиз жылкылар. Жана вет врачтан чипти бастырат экенсиздер. Көрдүңүздөрбү? Мына текшерип атат акырын. Бул жерде азыр баардыгынын эле чиби жок болуш керек деп ойлойм да. Булар семиздер экен го. Семиздер экен, э? Ассаламу алейкум. Сиздикиби? Булар сиздики экен, э? Корста булар семиз, абайлаңыз, абайлаңыз. Абайлаңыз. А, муну текшерет экен. Мына. Жокпу? Бар бекен? А, бар экен, бар экен. Жакшы, жакшы. Мына кыскасы ушул. Чип бастырып келиңиздер. Ачылышы бул жакта болот экен мына. Колдон келишинче көргөздүк. Эми буларды журналисттер көргөзсүн. Ала Тоо КТРКдан келип, УТРКдан биз могу мал базарларды көргөзүп коюп, өз кызматыбызды кылалы. Достор. Канча экен кой, байке? Алдыңызбы? Жок. Канча? Романов го бул. Канча баасы? 20. Козучу? А? 12? 12 экен. Мына семизге баягы сонун экен. Семизге сойгонго ушул жака келе беребиз да эми. Мындан кийин. Эчкилер бар экен го, эчкилер. Эхе. Эчкилер канчадан? Ээси жок. Ээси жок экен. Мына койлор. Ассаламу алейкум. Кочкорлор канча экен? Баалары? Балалар деген 60тан, 80ден. 80 миң, 60 миң, э? Тиштеричи? Тиштери төрт тиш, эки тиш. Төрт тиш, эки тиш. Жакшы койлу кочкорлор экен. Мынакей. Чиптер бар экен, биркалар, э? Мына биркалар менен кириш керек экен. Базардын жетекчилерин көрбөдүм го, бирок жанагылар текшерип жүрөт. Көрдүңүздөр. Достор, сураган бир туугандар мына. Эчкилер канчадан? Улак эчкилер. 5,5 миң, 6 миңден. Мына сонун машиналарга парковкага жайлар бар. Достор, 12де ачылышы болот экен, биз жумуштан. Бошой албайбыз, ачылышына катыша албайбыз. Сиздерге көргөзүп беребиз мындай кылыпчы. Туугандар, видеого лайктардан басып, ой пикирлерди жазып туруңуздар. Бишкектин базары ушундай болду. Сонун. Эми дагы уга электер бар. Күндө болот экен. Мындай козулар күндө сатылат. Ушу менен жыйынтыктайбыз эми. Мына дыйкандар бул жерде сатып атат. Ассаламу алейкум. Кандай, сонун? Жакшысызбы? Базар жакшы экен? Эми. Ассаламу алейкум. Эми ачылып атат. Ооба. Мына. Тааныйсызбы? Мына Сокулукту тартып келе атабыз. Эми бул жака келдик. Көрсөтүп коелу деп. Жакшы, жаңы ачылыш экен, э? Жакшы экен, бирок шарттары, э? Сонун мына. Караңыздар, таза. Макул, байкелер, ийгилик, э? Жакшы. Бир сааттарда чыгат. Буюрса. Могу эчкилер канчадан? Бааларын айтып коесуздарбы? Сүт багытындагыбы? Канчадан? 11ден. 11ден? Булар текеби? Текеден бирөө. Ула эчки экен, э? 15 экен. Булчу ургачыбы? Ургачы дагы. 9 экен. Жакшы экен баалары. Жакшы, сонун. Номер калтырасыздарбы? Жокпу? Жок, макул. Мына. Тартып коебуз мына. Кайсы айылга салам? Лейлек өрөн айыпка айылга салам. Лейлек? Лейлек өрөн айыпка айылга. Айыпка деген айылга салам дейт, э? Базар жакшы экен, байке. Бүгүн келдиңизби? Өтө жакшы. Жакшы. Эртең эле ачып койсо, суббота баштан кылып койсо, жаштар ордук күнү Келет, э? Келет, э? Мына. Пригородный ким келет экен да, э? Пригородный. Мурдагы пригородный. Бул колесоводон бир деген колесо коюп койсо, Айдай турган транспорт коюш керек, э? Ошо. Ооба. Биз эптеп адресимен эптеп келдик да. Ооба. Макул анда, рахмат. Макул, жакшы. Биз дагы келгенбиз. Биз өткөндө келгем, 4үндө келгем негизи. 3үндө. Ачылышы боло эле экен, бүтө эле экен эле да. Мына ушундай эми, достор. Мындай машиналар менен келгендер ушул жака парковка кылат экен. Сак саламатта туруңуздар. Биз менен болуп, каналга катталып көрүңүздөр. Ушундай кызыктардан биринчилерден көрүп турасыздар.